Allah Teala aytat: "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиъабудун" дейт. Мен джин инсандарды мага ибадат кылырсын деп гана жаратканмын дейт. Бир гана ибадат үчүн жаратканмын дейт. Мага ибадат кылырсын, мага сыйынырсын деп туруп жаратканмын. Аларды Аллах Таала өзү камсыз кылат, рызкысы менен Аллах Таала аларды өзү багат, Аллах Таала өзү аларды кийинтет. Аларды болсо ибадат кылсын деп туруп жараттым дейт да Аллах Таала. Биз инсандар бул дүйнөдө өзүбүздүн максатыбызды унутпашыбыз керек. Бул дүйнө азгырып коет, бул дүйнө өзүнө тартып кетет. Бул дүйнөдөгү муктаждыктар өзү эле бизди тартып кетет экен да. Зуйина линнас дейт Аллах Таала Куранда. Бул дүйнөдө адамдарга сүйдүрүлгөн дейт. Адамдар жакшы көрөт дейт ушул нерсени. Жана бул дүйнөдө адамдар үчүн козулуп көрсөтүлдү дейт да. Кайсыл нерселер десе, хуббу шахават, жыргалдыктарды жакшы көрүү дейт. Аларга өтө кооз көрүнүп турат, ушул нерселердин артынан чуркап жүрүшөт дейт. Минан ниса, аялдарды артынан, же болсо мал дүйнөнүн артынан, байлыктын артынан, же болсо машинелердин, же болсо үйлөрдүн артынан адам баласы чуркайт экен. Ушул нерсе мага болсо экен, көбүрөөк болсо экен, дагы чоңураак кылып алсам, дагы көбүрөөк кылып алсам, көбөйтүп алсам деп ушул нерсенин артынан пенде дайым чуркайт экен, токтобойт экен да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: эгер адам баласына бир өөрүн алтын берсе дейт, бул жагына карап туруп, экинчи тарабына карап туруп, бул жактагын алтын болсо жакшы болмок дейт экен дейт да. Жана ушул пенденин көзүн же болсо ушул курсагын же болсо нафсин эмне тойгузат десе, топурак тойгузат дейт да. Өлгөндө гана тоет экен да. Өлбөй туруп кары болсо дагы, ушул картайып бараткан кезинде дагы, ушул картайып калган кезинде дагы нафс тойбойт экен да. Аллахым өзү нафсилерибизди таза кылсын, нафсилерибизге токтукту берсин, берекесин берсин. Аллахым амин. Бүгүн иншалла кыскача ушул мал дүйнөгө тиешелүү маселе, биздин акчаларыбызга тиешелүү маселе. Аллах Таала айтат: "Сумма латусалунна яума идин анин наим". Бул жашоо бүтөт. Бул жашоо түгөнөт. Бул жашоодо Аллах Таала ар түрдүү жакшылыктарды берет, сынайт. Кыйынчылыктардан берет, сынайт. Эми бул сыноо жашоосу дүйнө бүткөндөн кийин латусалунна яума идин анин наим. Алар пенделер, ар бир пенде суракка тартылат. Анин наим жакшылыктар жөнүндө дейт да. Аллах Таала бизге жакшылыктарды берди, ниаматтарды берди, акчаны берди, байлыкты дагы берип койду, ден соолукту берди, бош убакытты берди, аманчылык тынчтыкты берди. Көптөгөн чексиз эсептей турган болсок аягына жетпейбиз. Жакшылыктарды берди, латус алюнна, ушул жакшылыктар жөнүндө сөзсүз сураласыңар дейт да. Буга жооп беребиз. Биз тапкан акча болду, меники каалагандай иштетем десек, бул туура эмес. Же болсо каалагандай жыям, каалагандай акча табам десек, бул дагы туура эмес. Колубуздагы бардык нерсе "Ва ма бикум мин ниъматин фа мин Аллах" дейт Аллах Таала. Колуңардагы ниямат, колуңардагы жакшылык. Эми биз жакшылык дегенде акчаны, ден соолукту, мүмкүнчүлүктөрүбүздү көрөбүз да. Ушул мал дүйнө колубуздагы ниямат, бизде бар ниямат, жакшылыктар фа мин Аллах. Алардын баары Аллахтан дейт да. Баары Аллахтыкы, баары Аллахтан. Биздин колубузга тийген, түшкөн, ушул тапкан акчаларыбыз баары Аллахтан. Биздин акылыбыз менен эмес, биздин күчүбүз менен эмес, аракетибиз менен эмес. Баары Аллах Тааладан. Булар албетте себеп, буларды кылышыбыз керек, бирок бул себептерге дагы эгер Аллах Таала уруксат бербесе, Аллах Тааланын каалоосу болбосо, бул себептер менен дагы таба албайт пенде бул жакшылыктарды. Канчалаган кишилер бар, күнү түнү иштейт, бирок акча таба албайт жакшы. Кээбирлер болсо бир жерде отурат, көп акча табып коет да. Аллах Таала берген рызкы да. Бул убакытка дагы байланыштуу эмес, себепке дагы байланыштуу эмес, балким Аллах Тааланын буйругуна биринчи болуп туруп байланыштуу. Бирок себептерди биз колдонобуз, себептерди колдонуу бул буйрук, бул ибадат. Эми себептерди колдондукпу же колдонбодукпу, рызкыбыз толугу менен келет бизге.
себептерді қолданып тұрып, адал себептерін қолданып тұрып, ырысқызды тапсақ, ибадат, аға соғып болады. Анан ұшыл тапқан ырысқызды қайра тура жолға жұмыштасақ, аға қошымшадағын соғып ибадат алабыз да. Аллах та бізге берді, ақшаны берді. Емі ұшыл ақшаға біз сұралабыз, ақшадан сұралабыз. Қаяқтан таптық, қаяққа жұмыштадық. Бүгінгі мәселе бұл ысырапшылық жөнінде. Пайдасыз жаққа, же болса күнө ішке ақшабызды жұмшай тұрған болсақ, аға азап бар да, аға азап бар, аға жаза бар. Пайдасыз нәрселерге ақшабызды жұмшай тұрған болсақ, жөнінде ле сол абаға өшіріп жіберу сияқты, же болса күнө іштерге жұмшо, бұлдағын жөнінде абаға өшіргенде ле. Анда бұға сұрақ бар, бұға азап, жаза бар. Аллах тағала айтады: «Иннал мубаззирина кану ихвана шаятин» дейді. Мубаззир ақшасын жөн еле ұшыл пайдасы жоқ нәрсеге, же болса зиян болған нәрсеге, же болса күнө бір ішке сарптағандар, ақшасын ұшыл күнө іштерге чачқандар, пайдасыз нәрселерге чачқандар, кану ихвана шаятин, ол шайтандардың бір туғандары дейді да. Шайтанның бір туғандары дейді. Өте қату сөз, өте қату аят. Шайтанға бір туған қылып тұрып, тең қылып қойды Аллах тағала. Кімді? Кім тапқан ақшасын арам ішке, бұл арам ішке деген ақшасын жұмшо бұлдаған ысырапшылық. Же болса керек емес, пайдасыз нәрселерге жұмшо бұлдаған ысырапшылық. Же болса ашықша бір нәрселерге жұмшо бұлдаған ысырапшылық та. Біз тердеп іштейбіз, қиналабыз, қанша кебелер азап көреді ұшыл ақша тапқыша. Жақсы ес албайды, денсаулығын қорады, ақша табады. Емі ұшыл тапқан ақшасына өзіне дүйіне және ақыреттегі пайда табуш керек та. Дүйінесіне және ақыретіне пайда табуш керек. Ұшыл тапқан ақшасын тура жолға, тура жаққа, тура нәрсеге сарташ керек, тура нәрсеге салыш керек та. Пайда түшпей тұрған нәрсеге салу ұшыл ысырапшылық. Же болса пайдалы нәрсені алып тұрып, ашықшасымен алып қойып тұрып, анан ашықша аны жөн еле таштап жіберу ұлдан ысырапшылық. Тамағаштан мысалы үшін. Тамағаш адал, альхамдулилла, бұл дүйіне ақыретімізге пайдасы бар, денсаулығымыз үшін дайды. Керек, жашашымыз керек, ұшыл тамақ жесек денсаулық. А бирок ашықша қалған тамағашты жөн еле мусоркаға таштап жіберу, бұл ысырапшылық. Же болса киім кешек, ашықшасымен киім кешекті алып тұрып, анан жөн еле таштап жіберу ысырапшылық. Же болса үйіңізге бұйым алып жатқаныңызда ашықшасымен алу, бұл дағы ысырапшылық. Андан нары болса біздің әртүрлі мәрекелерімізде, әртүрлі тойларымызда, жиындарымызда қанчалаған ысырапшылық болып жатады. Ұшыл жөнінде да мәселе. Ұшыл нәрселерге иншалла көңіл бұралы. Ақшамызды үнемдеп, ұшыл эконом қылып тұрып, ашып жатқан болса, андан гөрі өте пайдалы бір проекттерге салсақ өзімізге жақсы. Дүйіне ақыретімізге пайдасы тие тұрған проекттерге біз ұшыл салышымыз керек екен да. Қараңыз, бұл Аллах тағала бізге ақшаны береді. Кейбіреулерге бір береді дағын, анан басқа бермей қоюы мүмкін да. Беріп жатады, беріп жатады, анан бір кезде тоқтайды, анчала ақша таппай қалады. Андай мүмкіншіліктер жоқ болып қалады. Ұшыл мүмкіншілік бар кезде, қолымыз ақшамыз бар кезінде, бұл ақшаны біз қаяққа салышымыз керек, жақсылап ойланышымыз керек. Ақыреттің саудасы бар, дүниенің саудасы бар. Екеуін тең алып кетуіміз керек. Дүниеге деген пайда болсын, ақыретімізге деген пайда болып отырған бір саудаларға салышымыз керек ұшыл ақшаларымызды. Біз болса не қылып жатамыз қараңыздар, бізде ұшыл таралған нәрселер. Тойларда және өлім болғанда ұшыл Құран оқып жатқан ұшыл мәрекелерде. Же болса жөнекей бір жиындарда. Ішкер не болсын, же басқа тамақ ашқа өте көп ақша сарптаймыз да. Ашықшасын мен қоямыз, анан мусорға ташталады бары. Мусорға ташталған барлық ұшыл тамақ аш, бұл ысырапшылық. Бұл күні. Елестетіңіз, сіз елдің бір дуасын алайын, атасын алайын,
Той болсаңыз, эл мен кошо бир кубанайын, элдер билсин, тамак ашын жеп туруп бага дуа кылсын, ушул бала чакама дуа кылсын, бактуу болуп кетишин деп туруп той кылдыңыз, дастурхан жайдыңыз, тамак ашты бердиңиз, элдин курсагын тойгуздуңуз. А бирок бул сооп экинчи жагы болсо, ашыкча тамак аштардын баары мусоркага кетип атат, таштандыга кетти. Бул күнө. Бул күнө, бул исрапчылык, кан ихвана шаятин шайтандарга бир туган болду дейт да булар. Исрап кылып аткандар шайтандарга бир туган болду дейт да. Же болбосо бирөө каза болду, ушул каза болгон кишинин атынан биз аш беребиз. Шариятыбызда мисалы үчүн бул нерсе талап кылынбайт. Бидат деп аталат, 3 күн, 7 күн, же 40 күн, же 1 жылдыгы деген нерселердин баары шариятыбызда бидат деп аталат да. Бул жок нерселер. Бизден шарият талап кылбаган нерселер, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям көрсөтүп кеткен эмес бул нерселерди. Биздин үрп адат. Ушул үрп адатты кылып атканда дагы исрапчылык көп. А эгер мындай акылыбыз менен ойлоно турган болсок, ушул өлгөн кишиге апаңыз же атаңыз же бир тууганыңыз ушул кишиге эмне жетет? Буга кандай иш кылсам буга жакшыраак болот. Биз эмне үчүн ушул нерселерди кылып атабыз өзүбүз? Эмне үчүн артынан Куран окуп дуа кылабыз? Эмне үчүн аш беребиз, элдин курсагын тойгузабыз? Сооп тийсиндейбиз да, туурабы? Сооп тийсиндейбиз. Сооп тийсин дегенде эмне кылабыз? Ага сооптун эмне кереги бар? Ага сооп жеңилдик. Эгер күнөөлөр көп болсо, ушул сооп менен толукталат дагы, иншаалла азаптан кутулат. Рахатка бөлөнөт. Бейиштин бакчасына түшөт ушул кабырда. Эгер күнөөлөр көп болгон абалда өлүп, ушул менен амал иштери, дептерлери жабыла турган болсо, артынан калган бала чакасынан же туугандарынан сооптор жетпей калса, ушул абалда Аллахка бара турган болсо азап көрөт да. Ошого биз аларга дуа кылабыз, сооп жетсин. Же болбосо алардын артынан бир сооптуу иштерди кылабыз, садака жария сыяктуу. Аларга сооп жетсин, пайдасы тийсин деп. Эми караңыз. Ушул биз кылып аткан аш бердик. Аш бергенде элдин курсагы тойду, альхамдулилля, Кудайга шүгүр, жакшы. Иншаалла сооп болот ага. Эгер ниет таза болсо. Эми бул сооп бир жолу бериле турган сооп да. Курсак тойду, адам баласынын көңүлү ток, бир күндүк иш кылганга бир энергия алды. Ушул сооп иншаалла жазылат. Алла буюрса. Эми андан дагы выгодный, андан дагы пайдалуураак бир сооп иш бар. Ушул каза болгон кишинин атынан биз эгер садака жария кылсак да. Мына аш бергенде канча акча кетет? Канча акча кетет? Кичинекей мындай туугандар менен жыйналганга 10 000 кетип калышы мүмкүн да. Андан көрө кылсаңыз 50 000 кетет, же болбосо 100 000 кетет да. Же болбосо кээ бирлер андан да көп кетет, туурабы? Эгер мал сое турган болсо канча кетти? Дароо эле да. Бир жылкы сое турган болсоңуз кетти. Эми ушул тамак ашты жеди, ал жердин астына кетти да, туалетке кетти ачык сөз. Сооп, бир күндүк сооп иншаалла. Эми караңыз, эгер пайдалуураак бир иш кылам десек, биз мында эл алдыга жылышыбыз керек да, туураараак иштерди кылышыбыз керек, өнүгүшүбүз керек, өсүшүбүз керек да. Эгер бир жерде эле кала берсек, бир эле нерсени кыла берсек, өнбөйбүз, өспөйбүз да. Ушул өнө турган, өсө турган иштерди жасайлы. Бирок каза болду, каза болгондон кийин анын артынан бир жакшы ат калсын да. Аш бериптир деген эмес, жылкы союптур деген эмес, же болбосо бир канча ушул малды союптур деген эмес. Анын артынан жакшы бир ат калсын. Ушул атанын атынан, же болбосо апаңыздын атынан, же болбосо бир тууганыңыздын атынан садака жария болсун. Бул исрап болбойт, акча исрап болбойт, анан 100% пайдасы тиет да. Анан бир күндүк пайда эмес, бул көп убакытка созулат да. Ошол 10 000 сомго канча дарак сатып алса болот? Бир дарактын баасы 100 сом же болбосо 200 сом болот да. 10 000 сомго ушул канча дарак сатып аласыз? 1000 сомго 10 дарак же болбосо 200 сомдон болсо анда 5 дарак да. 100 сомдон болсо 10 даракпы, 10 000 сомго 100 түп бир дарактарды эгип койсоңуз болот да. 10 000 сомго.
Ошол 100 түп дарак мына мол дарактар тиккен кишилер аксакалдар каза болду. Алардын артынан ат калды да. Мына кээбирлер билет мына мол менин атам тиккен депчи. Бул садака жария. Бирөө дагы мына мол жака бир бактар тийип койгон атамдын атынан же болсо апамдын атынан деп туруп. А бирөө жөн эле аш берди, унутулду, бүттү. Эл айта, аш берипти деди, бүттү, ошол менен кетти. Бир күндүк сооп. А бул болсо, мына бул дарактарга балким 30 же болсо 50 жыл болду. Сооп дагы эле тийип атат да. Ошондо иштерди кыла турган болсок, ысырапчылыктан дагы алыс болобуз и пайдалуу иш кылган болобуз. Ошол келиңиздер, иншаалла туугандар, Аллах Таала бизге берген акчаны туура жолго сарптайлы, үнөмдөп пайдалуураак бир иштерге салалы, дүйнө ахиретибизге пайдасы тие турган бир иштерди кылалы. Анткени бул акча убактылуу. Эртең өлгөндөн кийин бүттү, сиз бул акча менен уже иштетпейсиз, эч кайка аларды сала албайсыз. Артыңыздан калган бала чакаңыз сиз үчүн бир пайдалуу иш кылабы кылбайбы билбейсиз. Андагын Алла өзү сактасын, бала чакабыздын баарын туура жолго салсын. А тирүү кезибизде кылып алалы. Өлгөндө болсо пенде ушул нерсе жөнүндө ойлойт экен да, акчам бар эле, ашыкча акчам бар эле, же болбосо жөн акча эмес, ушул чөнтөгүмдө бир акча бар эле, ушул акчадан 10 сомду мен садака кылып койсом, же болбосо 100 сом алып туруп бир бак кийип койсом, өлгөндөн кийин ушул соомага жетмек деп ушул нерсеге кайтууну каалайт экен, бирок кеч. Аллахым баарыбызга ушул туура жолду көрсөткөндөн кийин туура жолдон адаштырбасын.